Assalamu alaikum. Туугандар, бүгүн мына аккумулятордун зарядка койгондо бир көңүл бура турган нерселер. Бул жаңы аккумулятор, жаңы алып, бирок ушу машинанын вентилятору прямой иштеп калып, нольго отуруп калган. Андан кийин азыр биз ушул зарядка койгондо бул жакта зарядниктин бурагычтары бар да, ошол нерсени көп зарядниктерде 5ке коюп коет, 10го коюп коет. Ушул нерсени мисалы 0го отуруп калган аккумуляторду дайым биринчи положенияда заряд кылгыла. Себеби бул 0го отурганда аккумулятор 8-9 вольтко чейин түшүп кетет андан да ылдыйга. Эгер аны сразу ошол бул максималкада 15,5га чейин берет зарядник. Минималкада 12,5 берет. Ошон үчүн минималкадан баштасаңар, бул аккумуляторго зыян болбойт. Азыр биз 1 сааттан бери турат. Минималкада 1 менен, бирок аккумулятор ошондо кызып атат да. Эгерде буну максималка менен сайып койсоңор, мисалы бул көбөйтүлгөн абалдачы, аккумулятор жарылып кетиши мүмкүн. Аккумулятор жарылса, бул жанындагы адамдарга өтө чоң зыян берет. Анан аккумулятор зарядда турганда жанына келбеген дурус. Бизде дагы бул жерде атайын ошол заряд учурунда ушундай бир жасайбыз, ящик сыяктуу кылып, чтобы жарылып кетсе жанындагы адам зыян келип калбаш үчүнчү. Биз дагы ошол биякта ыңгайлуу жергенде зарядка кайып иштетебиз негизи, бирок атайын бир столдун үстүнө эмес, столдун астына закрытый, жарылса дагы адамга зыян бербей турган жерге койсоңор жакшы болот. Негизи эле ошо айта кетчү нерсе ошол. Анан кийин жаңы аккумулятор болобу, эскиби, эгер капкак ачыла турган болсо сөзсүз ачып коюңуздар. Бунун жарылган негизги себеби бул зарядка койгондо ичинде кислота емкость көбөйөт дагы. Бул жакта кандай бир баягы баллон ишкендей эле ишет. Бул ишип ичине батпай жарылат да. Ошондуктан капкагын ачып койсоңуздар, бул кайнагандан кийин ошол бир сери заряд алгандан кайрадан катырып, мунун капкактарын жаап коесуздар. Негизи капкагы ачылбай турган аккумуляторлордо аларда өздөрү атайын внутри иштелген болот. Алардын капкагын ачыштын кереги жок. Ачыла турган болсо ачып коюңуздар. Негизи эле заряд кылгандын баягы илимин билбесе, негизи зарядка койбогон жакшы. Анан аккумуляторду сөзсүз мына плюс минусуна сөзсүз караңыздар. Аккумулятор мисалы суруп атканда дагы көп маани бербейт. Мындай заряд суруп, бул жака ыргытып, экинчисин суруп ыргыта берет да. Ошонго маани бериңиздер, андай кылбагыла. Сөзсүз мону сурудуңузбу, кандайдыр бир бул жака кымчып, ушундай кылып иштеңиздер. Плюс минус бири-бирине тийсе, зарядник күйүп калат. Ошон үчүн бир аз эме страховка менен коюңуздар. Ушул туугандар, көрүшөйүн деген.